Арбаңыздар туугандар, бүгүн Манас илимин улантабыз. Өткөндө биз айттык, Кудай ар бир адамдын көкүрөгүндө, ошол эле учурда бир Кудай ушу ар бир нерсеге жайгашкан, баарыбызды ушул ааламды курчап турат, бизге жардам берет, жашообузга күч кубат алып келет деп айтып келебиз. Ошол эле учурда ошол илимди Манас кайып дүйнөдөн 40 жылдерден алып, анан кийин ошо элдерге таратат да. Негизи эле ошол илим алган киши эмне үчүн биз Кудай тааным бизге керек деген ошол адамды азаттыкка чыгаруу. Мындайча айтканда, адам өзүндөгү Кудайды угуп жашаганга, бирөөнү ээрчибей, жашоосунда жаңылбай, ошо кыла турган максаттарына, кызматтарына көңүл буруп, ошо жараткан сен аркылуу эмне жасагысы келет, ошол кызматка өтүүгө жардам берет да, мындайча айтканда. Көпчүлүк учурда адамга рызкы төрөлгөндө эле берилет, адам ошол алган рызкысын колдоно билбей, дагы эле сурана берет. Тигини алсам, буну алсам, тигини бер, муну бер деп Кудайдан суранат, бирок ошол нерсе керекпи же кереги жокпу? Ошон үчүн адам биринчи өзүн тааныганды үйрөнүш керек дагы, анан кийин Кудайды таанып, ушу Кудай кайерде жайгашкан, кандай биз аркылуу иштерди ашыргысы келет деген суроолорго ошо Кудай тааным жооп берет да. Анан ар бир ушу Манастын кызматы адамдарды, элдерди азаттыкка чыгаруу да, мындайча айтканда, бошотуп, ошол кереги жок жүктөн, кереги жок адамдардан, кереги жок чөйрөдөн, кереги жок элдерден чыгарып, ошо азаттыкка чыгарып, адамды өзүнүн Кудай таала берген жолуна түшкөн жолго багыттаган нерсе да. Негизи эле ошо пайгамбарлар дагы илимдерди алып келип, ошо адамдарды азаттыкка чыгаруу. То есть өзүн таанытып, кубаттуу жашоо, жашаш шарттарын түзөт да. Бүгүн ошол мен улантайын дегеним, Манас ушу илим алып, чилтендер аны дарып, ушундай илимдерди берип, күч кубатты берип, ошол керектүү адамдарды берип, анан кийин Манас элдерди азаттыкка чыгарып баштайт да. Ошондой бир салгылашууда Нескара Манасты чыгат деген угуп келип, ошол 6700 кол менен келип, Манасты кармалабыз деп келишет. Бирок Манаска кезиккенде согуш башталбай туруп эле Нескара ошо Манас менен жеке чыгып, бирок утулуп, араң качып кутулуп кетет. 6700 кишини таштап кетет да. Анан ошо салгылашуу бүткөндөн кийин элдер Манастан сурап атат. Манастан баары кеп сурайт. Кудай дей бердиң, ал эмне деп сурайт. Ошондо Манас айтып берип атат. Кызыр деген бирөө бар, сени издеди деп айтты. Кызыр издер сиз деди. Кырчилтең деген биз деди. Жан берип сенин өзүңө жаратканың бар деди. Амели үчүн алганын биз да сага жар деди. Бир жараткан Кудайың билип муну ал деди. Анын үчүн айтам алда деп. Аздырбай жолдон колду деп. Ошо турган 40 киши ойлонуп көзүм салганмын. Бирде бөрү, бирде адам көрүп айран калганмын. Бул отурган көбүңүз, көгөргөн асман көгүңүз, көл, дарыя, суу деди. Куюлтуп бери жибербейт Кудайдын күчүн көрүңүз. Аңар айтып тим койбой, асман жасап көк берген, насибиңди, ырыскыңды көп берген. Айбыңа ылайык албан түрлүү чөп берген. Айбаныңа ылайык албан түрлүү чөп берген. Астында турган кара жер экен деп тим болбой, суусу канча, таш канча, айланаңды карай бер. Баарыңызды көтөрүп, акалбаган кандай эр. Ушунчанын ээси бир жараткан Кудай дээр. Ошол айткан 40 киши ойлонуп турсам алардын
арзан эмес бул иши. Бөлөк ишти кылбаймын. Анын үчүн алардын айтканынан жылбаймын. Жетет экен тилекке, кубат берер билекке. Мен да айтамын силерге, Кудай бар деп билерге. Муну айтып манас салганы, макул көрдүк аны деп баары чуулап калганы. Манас ошол кийин дагы башка элдерге ушул илимди таратат да. Бул Манастын пайгамбарчылык жолу, мындайча айтканда адамзатка илим алып келип, жаңы багытка баштаган жолу. Бүгүнкү күндө кыргыздар биз ушул илимди жаңылап адамзатка тартуулашыбыз керек да. Эми эмнени айтайын дегеним, бул жерде ушул көпчүлүк эл адашып, мурунку келген илимдер эскирип, жолун таппай калганда ошол жаңыланып, жаңы илим түшүп, жаңадан келип ошол эски илимдерди жаңылап адамзатка кайра сунуштайт да. Ошонун аркасы менен адамзат өнүгүп, жакшы кубаттуу жолго түшүп, эмне үчүн кубаттуу деп атат да? Анткени биз көпчүлүк учурда кубатыбызды ушул ичип жегенге, уктап турганга көбүнчө жумшайбыз да, кандайдыр бир дүйнөнүн кызыкчылыктарына. Машине, үйдөн үй алып, машинеден машина алып, адам ушинтип көп алаксып кетет дагы, анан жашоосун текке кетирип алат да, мындайча айтканда. Жөнөкөй эле мындай айбан деңгээлдеги жашоону басып өтөт. Манас болсо ошол адамзатка жол көрсөтүп, үлгү болуп, анан кийин чоң биримдик тартуулайт. Ошо теңир таанымында чоң биримдик бул ошо ак биримдиги. Анткени мен өткөн видеодо айтып кеттим. Биз баарыбыз бири-бирибизге байланышыбыз, чоң байланышыбыз бар. Бир эле Кудай баарыбызда отурат да. Ошол аркасынан биз баарыбыз бир тууганбыз. Мындайча айтканда, жанакы молдорлор, башка диндегилер бир Кудайга ишенебиз. Могу биздин эле Кудайга ишениш керек деген туура эмес түшүнөт да. Негизи биз баарыбыз бир тууганбыз. Анан баарыбыз ошол бир биримдикте жашашыбыз керек, бири-бирибизге көмөк көрсөтүп, жардам көрсөтүп дегендей, бири-бирибизге аманатбыз, бири-бирибизге аманат катары берилгенбиз да. Анан кийин адам ушул аруланып тазаланган жолунда жөн эле бир Кудайга ишенем деп жүрө бербей, ошо адамдын ичинде өзгөрүү, төңкөрүш болуш керек да, мындайча айтканда. Адамдын ичи, жан дүйнөсү өзгөргөндө ошол биримдикти адам көрөт, сезет, туят. Бул деген жанакы бир Кудай деген бул абал да. Адам ушул бир абалга келет, ошол Кудайдын кереметин, күчүн көрөт. Ошол адамды биз Кудайдын жолунда жүрөт деп айтсак болот да. Ага чейинки кандай амал кылба, эмне кылба, эгер ички дүйнөңдө өзгөрүү жок болсо, ал жөнөкөй эле айбан деңгээлиндеги адам. Ичип жеп, уктап туруп, кандайдыр бир иштерди кылып эле жүрүп алаксап жүргөн киши да. Ушул жерде азыркы мен айткан жерде Кудайдын кудуретин көргөзүп атат. Ошо ааламдарды, планеталарды, чоң океандарды, асманды кармап турган бир кубаттуу күч баарыбызда отурат. Ошол күч менен чоң байланышыбыз бар. Анан биз кыргыздар ошол байланышты күчөткөнгө, ошол байланышты колдонгонго, колдоого алганга, бизге жардамга келгенге илимдерибиз бар да. Ошол илимдерди биз ушу Манас аркылуу ачканга аракет кылып атабыз. Чоң рахмат. Эгер кандайдыр бир силерге көкүрөгүңөргө ошол жакса, ушу видеону лайк басып, катталып, жана башка адамдар менен бөлүшүп коюңуздарды суранам. Чоң рахмат. Аман эсен, бактылуу өмүрдө туруңуздар.